Мен сени канча жыл сыйлайм? Күйөө бала деп сыйлайм. Тартпа чөнтөк. Короче, ну, жөнөр эке, мен астыма төрт үйдү салып берген. А, короче, мен айдап алып келгем. Мени айтпайсың деген. Мен кийин неме болуп калса, баардык күнөөнү мойнума өзүм алам. Сага жарым акчасын берем деген. Акчасын берем деген, мага 2000 эле пул карматып койгон. Ошо алып келип мен ушу кудусага саткам. Жонон акени айт, Жонон аке жөнүндө айтып Жонон койчу. аке. Канча мал алып келип саттың? Төртөө. Эки уй, эки торпогу менен. Жок, мындан Жонон аке сага ким болот? Кайнага. Постоянно движение кылабыз деп айтып атасың. Сен бир ара, сага бир суроо. Сен бул балдарга уурдалганын айткан жоксуң да, меники дедиң да, туурабы? Ооба, ошондой деп кой деген. Мага сага акчасын беребиз деп, мага 2000 акча берип койгон, ошо менен мен калып кеткем. Жок, бул балдар сенин уурдаганыңы же бир эч подозрение жок. Мен өзүм уюм дедің да сен. Ооба. Анан бери карап тур. Мындан мурда дагы сен 2 жыл мурда келтирип, бир бука алып келип саттың. Ал буканы каяктан айдап Ал келдиң эле? өзүмүкү. Өзүмүкү. Нүкү, сени балдар урган жок эч ким. Бар жоң таптаза, чынбы? Мындай фактически сүйлөшкөндө нормальный, чынбы? Коркпо, коркпо. Сен таза болуп өзүң актагын, бирокчу сеники туура болуп атат азыр бул жерде. Түшүндүңбү? Мурункуларды деле айт деп, бекер эле. Андан Башкаларды хам айт. Канча уй саткансың? Башкаларды хам айт. Башканы билбейм мен. Ошо эки уй, эки торпок эле. Точно билесиң. Жайындагы субай үйлөр каяктан анан? Алар билбейм мен. Алар өлүп кетейин мен, аларды билбейм мен. Майли, алар чыгып калса чыгып калды. Чыгып Айта бер. Неме, энди ошо жөнөкөйлөр айткан, энди ушундай кылып саласың деп койгон. Анан мен салып койгом. Куйругун да кырккансың. Куйругун кырк деген, немесин, неме, сөйкөсүн алып ташта деген. Биркасын. Биркасын. Жонон акелер деп атасыз. Дагы бирөө бар баягы. Русланчы? Руслан ал бар. Мен главный Жонон эке. Кошулушуп айдап келген. Руслан каерден? Ал ошо жанагы эме жактан. Шаардан. Шаардан. Каеринен? Каеринен? Майлуу судан али. Нефтепромго кимикине келет ал? Бул билет. Келбейт. Бул билет. Ошо ким, ошого ким, ошо сен Руслан деп сага атын башкача эми айтып койсо керек, может быть, чу. Сен мындай лицосунан тааныйсың ошо баланы. Лицосун тааныйм. Канчанчы Көрсөм эле баланы? тааныйм. Алыстан жүрүп калсам тааныйм. Экөөң айдап келгенсиң ошондо. Мындай мынтип басат. Чолоңдоп басабы? Экөөң айдап келгенсиңерби? Жок, өзүм. Ошолор салып берген. Жонон аке экөөбү? Руслан деген экөө, а? Жонон эке. Чолоңдоп баскан, чолоңдоп басканды. Мен малды издеп жүрсөм, бир чолоңдоп баскан адам жүрөт экен. Чужой. Мен көргөнмүн дүрбү менен деп Жонон аке айткан, азыр сөзүңөр уйкашып чыгып атат, тууган. Ошондо главный ким ошондо? Главный салып берген ошо Жонон эке. Болдубу? Мен эч ким сыктаган жок. Мен өзүм, ошо Жонон эке өз астыма салып берген. Кой багып жүрүп ошо адырга чыгат күнүгө. Мага көп нерсени үйрөтөт, мага ошо салып берген. Мага болгон 2000 пул берген. Нүкө, сени эч ким коркутуп урган жокпу? Эч ким урган жок. Мен бар жоом таза. Таза, эч ким тиген жок, эч ким сени зордоп айткызган жок. Сен болгон чындыкты айттың, туурабы? Болгон чындык. Чындыкты Болгон айтып, чындык. болгону биз талап кылдык, чынбы сенден?